Акын менен сөз баштап, апама чоң салдым. Сен агалардан көргөнүң. Баштайын анда, баш жагым бар болсо, бир аз жөндөнөм. Улуусу баштайт акындын, туугандар, учурашып жатырмын. Мартуусу баштайт акындын, ак саламдашып жатырмын. Салтуусу баштайт акындын, Саргашка деген агаңар саламдашып жатырмын. Бирөөңөргө инимин, бирөөңөргө агамын. Көптү көргөн залкарлар көз алдымда отурат, аларга түп түз баламын. Мына Сулаймандай агабыз уңгу сөздү түшүнгөн, Коргоол ата сүйлөгөн кечээки улуу сөздү түшүнгөн. Кээ бирөөлөр байкабал, не бир кереметтүү залкарды көрбөгөнсүң түшүнгөн. Ошолордун далайга отурган кези мамында кыргыз эл бактылуу деп ойлоймун. Кымбат баалуу ушундай карбаластай зор адам кашыңарда барында. Эми мына ушулой маареке салтанатты бүгүн бир баштап турган кезеге өзүңөргө белгилүү өнөр тоодой кечеке ошо беш залкардын бири эле кече эле жер бетинде жүр эле. Илгерки ошондой айткандар ордолуу небир жерлерде катуу отуруштун да гүл эле. Болбосо Замирбек устат айтчу эле залкарлардын этеге, болбосо Кестебес устат айтчу эле эки күнү тынбаган коргоонун кайган, коргоонун конгон жерлерден ырдаган. Болбосо Тууганбай байке көп айтчу, биздин туубуз болчу деп айтчу. Болбосо Машикең өзү көп айтчу, биздин эй Аскар тоо болчу деп айтчу. Ушундай улуу адамдын эскере турган чагыбыз отурган экен. Карачы, мына Айтматов аттуу залыбыз. Айтматовду кыргыздар ардактасак баарыбыз. Муну ушундай көрүңдө, муну ушундай тамында кагылайын, туугандарга, акындарга калбада жаңылба. Ал какалбай чакалбай туручунда азамат турат жанымда. Ушундай залкарлардын алдынан ырдаган өсүң, азамат, сенин да опол тоодой багыңда. Анткени куттуу жери муну ушул Осмоновдун атында кыргыздын орошондору ушул жер, небир китептери басылда, болбосо мурастары залкардын сакталып турган жер эле, нече кылымдар бою тапталып турган жер эле. Ушундай жерге келгенде токтолбойм кечине дегендеге. Эй, чын кызым, чын кызым, сенин да жаным жылдызың, коргоодой атаның. Ушундай салтанатын баштаган, алып барып жатканга сыймыктанып койгунуң эмесең, 2 саатпы, 1 саатпы сенден эл алдында болгунуң. Мына отурган сенин жаныңда, оң эле каптал жагыңда маданияттан келиптир. Маданиятка ойлосоң, бул маанилүү иш чара шериктир. Болбосо аркы жагында Октябрь деген инибиз, инибиздин бирибиз, жогорку ранг кызматта жоо бир топтон бери жүрүңүз. Муну ушундай кыргыздын залкарларын эскерип турганыңарга рахмат. Салтанаттуу маареке кургандарыңа рахмат. Эмесең айта берсең, амантай, ар жагы кеттиң ырааттап. Арбак мындай залкардын ааламга тиген кереги жанатан бери токтобой, амантай, жаңшалып жаткан себеби андай улуу залкардын Алла Таала теңирин айлантып кайра береби. Улантпай сөздүн ар жагын, ой, анда кийинки кезек берет. Кызгары менен корголдуң, агам толгондуң айтып ырдады. Кооматы кыргыз калкына болгондуң айтып ырдады. Анан Октябрь атам сыяктуу, Түмөнбай досум сыяктуу жадан чоңдордуң айтып ырдады. А мен болсо кашымда Карбалас агам сыяктуу зорлордуң айтып ырдайын. Сулайман агай сыяктуу, ой, илимде доктор аталып карачы болгондуң айтып ырдайын. Менин айткан сөзүм тамашаң, агама кыянаттык кылбайын, агамдын жолуңду ар качан баалап сыйлайын, агалардын айтканын аз деп чиркөөгө жыйнайын. Агалардын айтканын мен ар качан да тыңдайын. Эми албакын коргол тууралуу төксөк дагы жарашат, корголдун алып китебин өпсөк дагы жарашат, ар бир сабын кайрыгын окусак дагы жарашат, көңүлүбүзгө бир болуп токусак дагы жарашат. Айтсак дагы жарашат, Сулайман агам сыяктуу түгөнбөгөн илимди жазсак дагы жарашат. Айтор касиеттүү сөздөрдү мазалуу акынга тапсак дагы жарашат. Томуктай бала чагында Кокем Токондун жүргөн жанында, комузчулук жагынан Ниязалың абабыз ар качан көргөн камылга жеңи жоктой акындын 7 күн төккөн жанында. Көрсө даанышмандардан баталуу, өзү да даанышман болду калкына. Салмагың алтын сыяктуу сайбатай коо сырларды какем калтырып кеттиң артыңы. Мына 140 жашка келди деп ак калпак кыргыз чогулуп, мына мааракесин белгилеп. Анткени акындардын кадырын ак калпак кыргыз эл билет. Алардын ар бир ысымын кыргызга айтыш керек белгилеп. Анткени акындардын санатын ой ыр болуп, кыргыз калкынын сабында жашайт түгөлүп. Оргуп аккан дайрадай кыргыздын канында жашайт түгөлүп. Жакшыларың ар качан кыргыздын жадында жашайт түгөлүп. Мындай асылдар далай чыгат да кыргыз калмайынча түгөлүп. Бирок кыргыз деген той түгөнбөйт, кенен болот турбайбы. Керегесин өнөрдү менен болот турбайбы, тарыхы менен баяны терең болот турбайбы. Өткөндө Токтогулдун жеринде, Токтогулдун элинде, Коргоол акын элинде айрыш куруп саргашкан, башпай келип багынды акындардын баардыгын эң алдыга сүрөп барыпты. Чачып турду Сарыагачка акындарга жарыкты акындардын баардыгын айтыш туруп, ал жерден ак калпак кыргыз кубаттап, мына алакандарын чабыштың ой. Кыргыз алакан чаап колдосоң, акындар да кубат алышты, далайлары барышты, дастарконун жайышты. Акындар дагы сахнадан ак тилек сөзүн табышты. Ошондо Кундуз агамды келбей койду деп ырдаган акындарга саламын, билесиз, бербей койду деп ырдаган. Кылбаган бүгүн атайы келип калыптыр, келгендигиң аныктыр. Өткөндөр туугандары Таластан Коргоолго тууган болот деп, чоң врач агам ал жерде чоң байгесин сайыптыр. Акпак тилек, ак сөздүн баардыгын бирдей табыптыр. Мына Кундуз агам келгени бүгүн Коргоолдун тоюна Бопон тоодой бакты экен. Сарыгачкан акын келди деп байгем эмнесин кандап жатты экен. Ой, ушинтип мен айткан эле нерселер ушинтип кайра эле келе берсе экен ылайым. Жаратканым Кыргызстанга ооматты бере берсе экен ылайым. Бере берсе экен ылайым. Жакшылык деген ырыскы тегеленсе экен ылайым. Ошолордун баардыгын мен жараткандан сурайын. Айтып акындык деген ошондой асаба сөздүн айтасыз. Акындык менен кыргыздын арабасын бой тартасыз. Анткени жакшылык менен ырыскы жан дүйнөсүнөн агабыз арта берет турбайбы. Мен биякта маселең айтып жатам да, бул сүйгөн Розага көңүлүн тарта берет. Оозадай болгон эжемди шаңшып туруп төккөнбүз. Коргоолдун өнөрүн улаган деп балкып туруп төккөнбүз. Тарыхын Розаң эжемдин айтып туруп төккөнбүз. Анткени Роза эжемдин кайрымыбыз ошону менен өскөнбүз. Улуу акындык деген өнөргө Роза эжемдин кайрымы менен да жеткенбиз. А сиз катарлаш жүрүп жанында кадырын деле билбейсиз. Кашкайдан калганда калп эле мактап сүйлөйсүз. Эжебиз жакында тетиги казактардын башында чоң орденин тагынып азыр зор турган маал экен. Ырыскысы дөөлөтү жеринде амандай айткан тилектер мол болуп турган чак экен. Кабылайын Роза эже, алган сыйлык кут болсун. Токтогулдун арбагы, коргоолдордун арбагы көтөрүлгөн кезеге кыргыздар. Кыргыздардын байрагы өнөрпоздордун ар качан эч болбосун арманы. Ушулардын баарысы Токтогулдай акындын, Коргондой болгон асылдын аянсыз тапкан балдары. Аттарын айтып ырдасаң, ыраазы болуп алардын ал үйлөгөн арбагы. Эй, ээрчип келе жатабыз, эмнеге капабыз, эмнеге капабыз? Мына Токтогулдун кыздары, апаларым кашымда, акындар айтыш уруксат эт турат акынга. Кыз дегениң карачы, кут боло берет турбайбы? Кыздарың тилек айтышса, журт боло берет турбайбы? Коргон атам арбагы колдоп жүрсө экен ылайым. Ак үйдөн келип карачы, акындардын абалын сурап турган маал экен. Акындар ак тилек улап турган маал экен. Кетиген жети жылдыздай, кетиген жети жылдыздай, жети оғузбуз, кыргызбыз, бир бололу ылайым. Ак калпак элген атагың Кыргызстан жолуңа ылайым. Душман келсе башкадан, сүр бололуң ылайым. Анткени ынтымак жакшы, ырк жакшы, ынтымактуу журт жакшы, Коргоол акын ырдаган касиеттүү кут жакшы. Саргашкан көбүз ушинтип сабалап ырдап кээ кезде сахнаңарга чыгабыз, акындардын атагын ар качан ырдап кое турабыз. Калың калың эл, ой, акындык деген ошондой. Арам сөздөр болбосун, адал сөздөр орносун, ооматтуу болсун кыргыз эл, оомийин гана ардан болсун. Азамат Болгонбаев. Рас берем, бар болуңуздар.